Bir ayda bir 3-4 cazı yapalım. Bunlara cazı da şomoyemez. Bağırın dayardaş gerek, geç gerek, bağırın çaptaş gerek. Cazı cazılarla gövrek dinlet. 24 kadar, 38 kadar örnet. En mayda dilseç. Az gövünçösün ben 16'dan örpürüm. 16, 16 eme de katar. 16 katar olsun. Bat örlet. Al mayda tilingen, 38 tilingen de köp körlet. Mayda da engele. Jiş bolup kalat da. Birok jakşı koos çöt da. Üzörde olsa taladan terip geçer jana. Karşı jep ketken, ölüp kalgan. Çirik emizörden de şu çiriklerini alıp koyup anan. Жакшыларын унутуп, эмнетип, эптештирип, жазайбыз да. Мүй жок. Анан мүй жок болсо мындай калың кайыңдардан жазайбыз, жыгачтарданчы, ондо жыгачтардан. Бирок мүйгө жетпейт экен да, мүй жукоо болсо дагы чыдайт, аябай чыдайт да. Жаңга да туруштук берет, күнгө да туруштук берет, а бул жыгач андай чыдабайт да. Калдыктары могу, кара мүйүздөр, калдыктары бул. Ак мүйүздөр эменики да ошо калдыктар. Анан мунун баарын курап жасаганбыз да, тырмактарды өзүнчө кийгизип. Мунун баарыга 3 куралган бой жерине. Курап жасаганбыз да мунун баарын. Мындан артык коюлбайт. 72. Негизи ак канат чаптайбыз да көбүнчөсүн. Бир эле бирөөнүчү. Экөөнү кара канат чаптайбыз. А себеби кара канат, эки канат момундай чакып туруш керек да, бир канат боякты караш керек. А мындай салып алса, ок тесикери учат. Көрүнөрбү? Мындай канат момундай жалпагынан учуш керек да бул жерденчи. Эки канат момундай тийип учуш керек. Мындай кичине тескерилеп учуп калат да мындайчы. Мунун баары мүйүз да. Мунун баары мүйүз болот. Анан ортосу эле пластик да. Анан бул болсо капрон жип атайын жанын жийип болот экен, бул да табылбайт экен. Тээкке келтиребиз, айып кетпеш үчүн. Мындай кылабыз. Анан мындай бутту аттап бирөөнү боякка салабыз. Бул эки бутка салбасак, анан мун ортосунан келтирип алам мындай. Көрөбүз да. Мындай кылабыз. Аны чыгарганда деле ушундай чыгарабыз да айып. Жок, мында мен өтүрөм. Мындай да. Толкулу боо колду мынтип кош келди. Катуу болгондо катуу төбөт да, катуу кетет. Анан өтө катуу болгондо да чоя албай калат кишилер. Анан жанын күчтүүлүгү ошол, жанагы бул жери катуу болуп, катуу болсо анан рака учат да.